Салам алейкум, таксисттер! Кандайсыздар, амансыздарбы? Так, баягы фотоконтроль, разрешение фотоконтроль перевозчика деген өттүңүздөр, өтө элексиздерби? Өтө элек болсоңуздар, өтүп коюңуздар. Мен дагы бүгүн өттүм. Көпчүлүк өтө элек. Эми баягы профилге кирсең, кызыл жанып калып, жүрөгүң сыгыр го. Ошентип жүргөндөн көрө өтүп койсоңуздар болот экен. Мен өттүм. Кантип өткөнүмдү азыр мен силерге түшүндүрүп берем. Ошентип өтсөңүздөр, балким, пайдасы тийип калышы мүмкүн деп ушул видеону силер үчүн тартып атам. Видеонун башында, эгерде Москва шаарында такси парк керек болсо, Белес паркка кайрыла бересиздер. Белес парк 1% жакшы парктардын бири. Талант акабыз, Жанат акабыз иштетет. Туугандар, азыр ошол экран запись менен силерге мен көрсөтөйүн. Ошол экран запись кылганын коюп коеюн мен силерге, ошентип көрүңүздөр. Гуглга кирбейсиздер, Хром деген, мен азыр полный көрсөтөм. Хромго киресиздер гуглдан, билбейм, мен таппай койдум. Ошол Хромдон кирип көрөсүздөр. Анда видеону көрүңүздөр, пайдалуу болсо, башкаларга дагы бөлүшүп койсоңуздар, жакшы болот. Салам алейкум! Ушул видеону бөлүшүп койсоңуздар болот. Мисалы үчүн, баягы разрешение перевозчика деп чыгып атпайбы Яндекстенчи, фотоконтроль сурап, ошого ушуну кылсаңыздар болот да. Кыскасы, Гуглга эмес, Хромго киресиздер. Хромго, Гуглдан чыкпайт экен. Ол жерге поискке кыргызча эле «Флис такси» дейсиздер. Анан могул жерде, мына, ФГИС такси, ФГБУ деп турат го, Министерство Россия деп, ошого киресиздер. Киргенде могул жерде, мынакей, перевозчик деп турат. Ошол экинчиде ННН дегенде, путевой листиңиздерге карасаңыздар, ошол жерде ННН бар, ошол ИПшниктинчи. Ошол ННН жазасыздар. Номерге жазып туруп, силерге примерно көрсөтөйүн. Поиск, могул жерге жакшынап алып туруп, могул тамгаларды чоң тамгалар менен жазып, 4Р8П1, вот ушуларды жазасыздар. Жазгандан кийин чыгат. Чыкканда эле могул жерде «Подробно» деген басасыздар. Бастыңыздар, все. Могул жерден басканда эле «Экспорт PDF формат» деген басасыздар. Басканда могул жерде дагы код чыгат. Азыр сегиз, чоң тамга менен жазган да муларды, чтобы жакшы неме болсун, Т9П7. Бул ар кимге ар кандай чыгат. Бастыңыздар, болду. Азыр басканда эле болду, жигиттер. Мынол ушуну эле, ушул биринчи эле бетин скриншот кыласыздар, болду. Скриншот кылгандан кийин таксиге киресиздер да, Яндекске фотоконтролдон разрешение этот перевозчик деген жерге жөнөтүп коесуздар. 1-2 саатта уже келип калат, буюрса, пройден депчи. Меники уже келди. Мына, меники ушинтип жөнөттүм эле, фотоконтроль разрешение перевозчика пройден деп келип калды. Мынакей, кудум эле ошол сүрөттү жөнөттүм мен кирипчи. Так что кылып алсаңыздар, билбейм, пайдасы тиет деп ойлойм. Ушул видеонучу бөлүшүп коюңуздар бири бириңиздерге. Пайдалуу видео болсо, сүйүнөбүз. Азыр ушул видеону дагы экран запись кылып, өзүбүздүн такси парктын группасына жөнөттүм эле. Көпчүлүгү өтүптүр. Ошол жерден көпчүлүгү өтүп кетиптир, ошол мен көрсөткөндөй кылыпчы. Эгерде сиз дагы өтүп кеткен болсоңуз, комментарий жазып коюңуздар, анан бөлүшүп коюңуздар таксисттер менен. Балким, аларга дагы пайдасы тийип калса, эми жакшы да.